Апшырат айылындагы Шарансай көпрөсү бүгүн 1-июлда 4 сааттын ичинде калыбына келтирилди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет. Жол каттамын ачуу максатында 5 инженердик техника, ошондой эле түштүк кыргыз цемент заводунан 4 атайын техника тартылган. Эртең менен саат 9:00 башталган жумуш 13:00 толугу менен бүткөрүлүп, унаалардын бардык түрү үчүн жол ачылды деп айтылат маалыматта. Шарансай көпрөсү Апшырат жолундагы кече күнү селде алып кеткен, жанында алып кеткен көпрөдүн бүгүн ошону оңдоп түзөө иштерине ошо мамлекетке МЧСке жардам катары биздин түштүк кыргыз цемент заводунан дагы 4 техника тартылды. 2 оор жүк ташуучу 25 тонналык самосвал, бири фронтальный погрузчик, 3 кубтук сем, анан автокран тартылды. Жолдун мына маанилүүлүгү бул ылдый төмөн карай кеткенде Көкжар, Ноокат, Кызылка, Ошка карап түшүп кетет. Бул жака туристтер көп келет Апшыратага. Эми кыскасы 6-7 мамлекеттерден келишет туристтер. Муктаждык болгон жок, жол көпкө жабылбады.